Тили көрсөтөр, кайрадан эле мен айылым көрсөтүсү. Биз бул жолкусунда Ош облусунун Алай районуна караштуу Жошолу айыл аймагынын Кара Токту, өзгөчө аттагы Кара Токту деп аталган айылга келдик. Бүгүн биз сиздер менен ушул айылдын жашоо турмушун, деги эле тирчилигин, эмне менен алектенишет, эмне менен турмуш кечиришет экенин таанышканга аракет кылабыз. Бизден алыстамай жок, кызыктын баары алдыда. Ош облусунун Алай районуна караштуу Жошолу айыл аймагында 7400'den ашык калк жашайт. Айылда 4 мектеп, кичинекей наристелерге бала бакча, калктын саламаттыгы үчүн медпункт жана мечит бар. Эл этели негизинен мал чарбачылыгы жана дыйканчылык менен алектенишет. Биз кеп кылчу Жошолу айыл аймагындагы Кара Токту айылында 650'nün тегерегинде калк 120 кожолук жашайт. Район борбору Күлчөдөн 15 чакырым алыста жайгашкан. Бир мектеп, мончо, мечит, халкты тейлөөчү соода түйүндөр бар. Бул айылдын ынтымагы бекем, меймандос калк. Элдин демилгеси менен көп иштерди аткарып алышкан. Мейлин жолу айылына караган ушу Кара Токту участкасында мына жакында өзүңүздөргө баарыңыздарга көпчүлүк маалым болду. Ушул элдин демилгеси менен мына ушул асфальт басуу иштери болуп, мына аяктап бүгүнкү күнү пайдаланууга берилип, мына азыр ошонун үстүндө жүрөбүз. Бул айылдын демилгеси мененби, элдин демилгеси мененби? Бул элдин демилгеси болду. Негизинен жалпы 9,233,000 акча каражаты сарпталды. Анын ичинен ушул жердеги туруктуу жашаган калк өзү 1,520,000 сом акча чогултуп берди. Андан сырткары ошо сыртта жүргөн ушул жердин кулундары, эжелерибиз бар, уулдарыбыз алардан бир 2,000,000 ашык акча чогулду. Андан калганын ишин жеке ишкерибиз өзүнүн ушул жердин уулу, биздин айылдын ардактуу атуулу Улан Дооранович Жусупов деген жеке ишкер калган 3,000,000 жакын акчасын өз эсебинен ушул асфальт басуу ишине каржылап берди да. Анан дагы бир белгилеп айта кетүүчү нерсе, бул ушу жергиликтүү райондук мамлекеттик администрациянын башчысы акимибиз Каныбек Сагынбеков тарабынан дагы катуу көзөмөлгө алынып атты. Мына ушул асфальттоо ишин тез арада эмес, негизги көңүлдү сапаттуу бүтүшүнө көзөмөл жүргүздү. Сапаттуу. Биздин деп 959 ишканасы дагы 3,5 миллионго жакын акчасын ушул жакка жумшап берди. Эми ал жерде кайсылар битум майын, техникалардын, анан өздөрүнүн жумушчуларынын эмгек акысын ушул жолго салып, ушуну куда калса мына бүгүн азыр иштеп отурат. Жакшы. Жеңиш ага, алдыда кандай бир иш пландар бар да ушул айылга? Жакында дагы ушул райондук өнүктүрүү фондунан ушул жол жээктерин түнкү жарыктандырууга өткөзөбүз. Бул жакын арада боло турган иш. Куда кааласа ушул акчалары чечилди, долбоорлор иштетилип чыкты, тендерге берилди. Тендерден утулса эле бул ишти баштап аягына чыгарабыз. Бул айылдын бир эле бул асфальттоо иши менен демилгеленген эмес. 5 километр алыстыктан алгачкылардан болуп биздин айылыбызда 5 километр тоо борундагы булактан таза сууну алып келип, ушул айыл толугу менен ичүү таза сууну өз каражаттарынын эсебинен бүтүрүп алышкан. Мына жогорку чыңалуудагы электр линиясы дагы жок болчу, буну дагы өз каражаттарынан чыгарып алышты, орнотуп ишке берип алышты. Салам алейкум. Ушу алгачкылардан болуп баягы элдик баягы ашыкча ыгым чыгымды кыскартуу максатында ушул демилгечи болуп туруп ушул мына жарыктандырууну дагы ушул айыл демилгелеп бизде айыл өкмөттөгү эң алгачкылардан болуп өз салымын кошушкан. Сонун маалымат айттыңыз. Албетте айылдар өнүксө өлкө өнүгөт дегендей, кандай учур болбосун ушул калктын жашоо шартын жакшыртууга аракет кылышыбыз керек. Рахмат. Айылды бир көз чалтырып чыгайлы эми. Ар бир айылдын атынын өз таржымалы тарыхы болот эмеспи? Эң кызыгы мына ушул айылдын аталышында турат. Айыл жакшы жерде жайгашып турабы? Айыл жакшы жерде жайгашкан. Берди ата бабабыздын тарыхын айтса ошондон айтыңчы, айыл эмне себептен ушу Кара Токту болуп аталып калганда? Кара Токту деп аталып калган себеби биздин чоң ата бабаларыбыз илгертен аңчылык менен жан баккан экен. Кайсы жылдары? Ошо будан бир кылым мурун да. Ошондо аңчылык менен жан багышып биздин чоң бабаларыбыз 60 түлкү атып Андижанга барат. Ого. Эми
bir mamleketten bir mamlekete satıp kilit kırışkan dolar. Onun o şehirden arasından biri kaltar çıkat. Kaltardı. Kaltarın terisi ola be. He. O şu 60 türkünün içinden bir türkü kaltar bulat da. Kuyruğundan kütürsen bu yaka kulpurat, tumçuğundan kütürsen bu yaka kulpurat. Anan ey, hem oğlu, ol, şunda katlaşkan dostlar olsa gerek de. Bunun kaltar eken. Buna 60 türkün bir tan, kaltar bir tan deptir. Anan kaltardın bir tuyağın geçip, oşa men çoğun babama verittir. Anan onun akçasını verittir. Kaltarın akçasına gelip kara toktaladı. Oşa kara toktadan buna kara toktun içe tolup, bayıp oşa kara toktadan. Oşa için kara toktadı atalıp kalan. Koy dayım abi. Koy. Kara toktalgan iken de. Yemin olu vakta 10 dalgan mı, ce kaltardın puluna 100 dalgan mı, kaltar alıp anan giyin, kaltardın puluna uşan yemin alıp anan giyin, uşanın bayıp. Benim çoğun babalarım da bayıp, ol en cendi gözü bekle bayıgan iken. Uşan da kaltardın bir tuyağın geç, bir şiir an geç verip, yüngün var, girivesini ilip koy dep. O şehirde ilip koyup anan giyin, bayıp, oşan için Karatoktu da atalıp kılgan bir yer. Hazır emi Karatoktu, uşu mınavı bir atanın baldarı var. Niye de 70-80 yılı semya var. Hem sırtka çıkandan tışkar kısa, şehirde yaşayanları. Kaysa uğurudan? Uğurusu, giyinki demeye gelgende burul uğuru da koyadı. Ha niye gizki, giyinki, buruldan giyinki baldarı şu olu, bobektin baldarı. Şu Karatok'un içi bütün Bobek'ten baldarı. Çoğurluğa koşulganda kaç yıl olup atı şunlar? 10 kanatka giredi. Oşu Karatok'tudan anan bayı anan giyin şu koktuğunu ilep kalgandı. Buna suğu oşol çoğun boğazdın malı tüşkönde suğu toktap kalçıken. Ayağın akbay. Mal göp olgun eken de? He, mal. Mal canlı. Oşol Karatok'tudan göğeyip getip anan mal göp anan Karatok'tudu at koygan. At koygan sebebi oşol olup bayı. Bütele bulacakta caylı da... Karatoktu jaynap tursa, şu Karatoktu bu örüğün eken, Karatoktuğa toktoyla dep uşanıp türüp atalıp kalgan eken de bulay. Bu ayılın ıntımağı kanday? Bir atanın baldarı deyip. Bir atanın baldarı ayıba ıntımak. Muna akırkı gündörü muna nebire, çevire, gıvraları yaşap atat. Gıvra, tıvraları yaşap atat hazır. Muna ıntımak menen yol salıştı. Muna teskeyge kar örüge geçti. Canga gege vatsat, kırk döndüre özlep. Yaş muğundar, ayılda. Abdan son, ha, buyursa ayıl önü günün yolundaki... Önü günün yolunda. Uzaklarda aittiniz, uzaktağı Melis hava. Bizge şu Karatoktu ayılın bir tarihi bir özgeçe bir uçurlarını ait öttü. Albette biz hazır ayılı dağı bir sıra kıdırıp çıkalımız. Kanday bir özgeçelikler var, kanday karmanlar var. Ama bir ayılı görsep koysayın bizge. Kaysa ayıldı arasınlar. Ayılın çok ırcaktarın görüyle. He. Ayıldı buna Karatoktu'nun başına şeyin görüp gelsen her bulat. Ayıl yeme bul. Hazır biz Karatoktu ayılında jürüp, şu bilim berüünün mıktısı atalıp, şu mektepte ağartu tarmağında ballarga bilim berüüdü kırsıldan aşuğun emgettengen Kanunbay Mamatova Ejekezin alına gel oltırabız. Salamatsız be Ejeke? Salamatçılık baldar. Kandayız? Jakşı. Kudaga şükür, jakşı. Hazır ardaktı esalı da ekensiz de. Ooba. Kaça jıldan beri? 2 jıldan beri ardaktı esalı da. Ejeke, uşul bilim berüü tarmağında sizler mınav sayız uçurunda da iştirdiñizder, egemendilik uçurunda da iştirdiñizder. Uşul bağıtta azın olak kep salsañız. Эми союз мезгилинде биз ушу мен мисалы үчүн 77-жылы окуу жайды бүткөндөн бери ушу тынымсыз мектепте иштеп келдим. Ушул иштеген мезгилдерде жакшы жетишкендиктерди, жакшы ийгиликтерди жараттым жана окуучуларга өзүмдө болгон билимди ушу аянбастан берүүгө аракет жасап жана берип келдим. Ошол эми
союз мезгилиндеги билим менен азыркы мезгилдеги эгемендүүлүк, эгемендүү мамлекет болдук. Эгемендүү мамлекет болгон менен бизде бир көптөгөн мүчүлүштүктөр болду. Мисалы үчүн ушул эгемендүү мамлекет болгондон кийин биздин экономиканын, айыл чарбанын ушу өнүкпөгөн натыйжасында бизде мигранттар көбөйүп кетти да. Ошол мигранттар көбөйүп кеткендин негизинде биздин балдарыбыздын билим алуусу бир аз артка солгундап калды. Себеби ата-эне ошо баланы багам деп талаада эмгектенип, таяне, таята, чоң эне, чоң атанын колунда калган балдар бир топ мындай билимден аксап, аксап калды да. Эми азыр эми мына эгемендүү болгон мамлекетибизге 30 жыл болду. 30 жылдын ичинде канчалаган өзгөрүүлөр, канчалаган ушул кыйынчылыктар болду. Бирок ошол кыйынчылыкта карабастан ушул мектептен кетпей иштедик. Бизде деле айлык акы абдан аз болду, башка болду. Эми биз мектепке байланып өз кесибибизди сүйгөн экенбиз, ошол жерде кете албадык. Кудайга шүгүр, кийин эгемендүү мамлекет болду, айлыктарыбызды кыйла көтөрдү. Көтөрүлгөн айлыкта да иштедик, аз айлыкта да иштедик, баарына канаат кылып иштедик, жакшы ийгиликтерге жетиштик. Болгон билимибизди балдарга берип келдик. Мугалимдердин өзүнүн методикасы болот да, баягы окутуу усулу деп. Ооба. Сиздики, сиздин окутуу усулуңуз кандай болчу да? Эми менин окутуу усулум мурунку мезгилде, баягы союз мезгилинде бул традициялуу, аралаш, дифференциалдык усулдарды колдонуп өткөнбүз. Ошол мезгилдеги улуу педагогдордун усулдары менен, мисалы үчүн Сухамлинский, Макаренко, Лисенко деген улуу адамдардын педагогикалык методу менен иштеп келдик. Кийинки мезгилде мына заман өзгөргөнгө байланыштуу ар бир мамлекет өзүнүн мамлекетине ылайыктуу усулдарды иштеп келди. Эми азыр мына жакынкы мезгилдерден бери, акыркы 5-10 жылдан бери бул санариптештирүү, техниканын, илимдин өскөн мезгили болду. Ушул мезгилде дагы биз иштеп калдык. Мында жалаң жаңы метод, интерактивдүү метод менен иштедик биз. Интерактивдүү аралаш метод менен иштеп балдарды ушу билимге сугарууга аракет кылып келдим мисалы үчүн мен. Азыркы мезгилдеги билим берүү системасы сырттан келген методикаларды колдонуу биринчи. Экинчиден ошо мигранттардын балдарынын көбөйүшү, мигранттардын көбөйүшү бул билим берүүгө бир аз немесин, залакасын тийгизип атат. Санариптештирүү дегенде балдар ушу телефон менен көп иштеп, илгерки биздин мезгилибиздекидей адабый китеп, адабый нерселер өз алдынча даярдануу дегенден артта калып аксап келет. Анан кийин кээде ушу кадр маселеси дагы кийинки мезгилдерде баягы заочный сырттан окуган, башка болгон же сыртта жүрүп эле окуп келген студенттердин негизинде айрым предметтерден окуучулар аксайт жана ошол мугалимдер да өздөрү аксап кыйналат. Мынабы эң алгачкы сыйлыгыңыздардын бири окшойт э? Бул диплом биринчи жолу ушул мен эми институтта окуп жүргөндө строительный отряд деген болчу эле, ВССО деп койчу эле. Ошол мезгилде биз строительный отрядда жүрүп анан ушул жанагы штукатура, белила, краска дегендерди үйрөнүп ошондо бир диплом алдым эле. Ошол дипломумду эле сактап жүрөм ушул күнгө чейин. Эң алгачкы студент маалымды алган сыйлыгым. Ушул 70 канчанчы жыл экен, 76 жыл болсо керек жылы. ОГПИ, ССО, Кузнецовдун колу ошол мезгилдеги. Бул 76 жылкы. 1976. Эми баягы ар бир кесип ардактуу дейт. Өзүңүз айттыңыз, ушул өзүбүздүн кесибибизди сүйгөн экенбиз, ушул агарык тармагында иштеп жүрөбүз деп. Ушул сыйлыктарды бир четтен алып атканда дагы бир өзгөчө бир толкундануулар болсо керек. Эң алгачкы сыйлык бул баягы мектепке келип иштегенде мектептин администрациясы тарабынан алган сыйлык да. Булга жетишүү биз эми ардагерчиликтер менен да иштешип калдык. Ушундай кандай сыйлык алат экенбиз, ушул кандай жетишти экен деп ойлодук. Көрсө адам ушу талыбаган эмгек менен жүрсө бардык сыйлыктарга, бардык атак даңкка жетишет экенсиң. Ошондо эң биринчи мектептен алган сыйлыгым, андан кийин айыл өкмөттөн алган сыйлыгым, анан район администрациядан алган сыйлыгым, андан кийин райондук билим берүү бөлүмүнөн алган сыйлыгым, андан кийин областтык, республикалык ушу сыйлыктарды алганда
bayağı kalan sıylığın günden günge sağa dem verip dağı bir işteşke stimul tüzetken de oşol sıylıklarga bağını okuçulardın bayağı bilimin bersem de öyle hareketten uşunca yıl emgektenip koygunma hazır da özüm tan kalıp getem. Şunca göv iştep koyup mum bu bir gezde gelgen kişinek eyneme şul darajaga jettim bir de hazır da oylanam. Sıylık bul sıymıkta anan sağa stimul uşu işteşke olgun stimuldu verip durat daima. Okçularınız kaçı? Ayvay sonun bilim verip, alardı uyadan uçurgandan giyin, alar kayırlı vecek edip bir uçuraşıp gelip kalan, ce olsa mıhtı çıkan okçularınız olsa gerek he? Kudayga şükür. Ben okutkan okçulardan 15'ten aşık Angliz dil muğalim boldu. Hmm. Angliz dil muğalim boldu. Şol menin kesibimi, menin emgegimin natijası bolsa gerek. Alar joldan joluğa, maşinadan joluğa, köçödön joluğa, ecek edip şunçalık salam berip turuşat. Şu rahmat aytışat, şunça okutkanıñızga, bilim bergeniñizge. Daşı okuwagan ele, okuwai bilim albagan, mındai jogorku okuu jaylarga kesip albagan ele okuuçularım aldıman sözsüz türdö salam aytıp şu özlörünün ıraazычылыгын билдирип турат ушул күндө деле. Эжеке ушул жерден мен ушул англис тили мугалими катары сизде ушул бүгүнкү күндө баягы тилди билиш керек деп атат, э? Тилге көбүрөөк басым жасаш керек деп атат. Ушул жатта кандай бир пикирлерди айта алысыз да? Эми бул азыр баягы өнүккөн замандын мезгилинде сөзсүз түрдө чет тилдерди билүү ар бир окуучуга же ар бир инсанга керек деп ойлойм. Ал бизнесте болобу, башка немеде болобу, сөзсүз түрдө англис тилин, француз, немец, бирел англис тили менен чектелбейт. Азыр мына корей тилин үйрөнүп атышат, кытай тилин үйрөнүп атышат. Канча тил билсең ошончо дил билесиң дейт. Бул ошол мамлекеттин эмесин баягы үрп адатын салт санасын ошо жака барып иштегенге бир кандайдыр бир өзүңө керектүү болуп эсептелет деп ойлойм да. Бул тил билүү эч качан зыяны жок. Мисалы үчүн Карл Маркс 12 тил билген да, улуу инсаныбыз. Анан ондон кийинкилер деле азыркы ушул мезгилде деле 5-6 тил билген адамдар жашап жатышат. Эми биз кошо союз малында мугалим болуп келиппиз. Эми Кудайга шүгүр биз ушундай. Мына бул чет тилин билгендер азыр дароо эле чет жака чыгып кетип атышпайбы? Ушу сиз айылдан кетпегениңизге таң кала атам да ошо балдарга билим берип. Эми балдар биздин мезгилибизде ошондой заман болчу. Эгерде азыркыдай билим болгондо мүмкүн мен азыр болгондо деле мен мектепте калмакмын. Себеби өмүр бою ошол мектепти балдарды сүйгөнүм үчүн болсо керек, балдарга билим берүүнү каалаганым болсо керек. Эми ар кимдин өз каалоосу да чет жака чыкканда башка өздөрүнүн ал алдына койгон бир максаттары болсо керек. Биздин максат ушул мектепте иштөө, окуучуларга билим берүү болду. Жакшы, абдан соң мына урматтуу телекөрүүчүлөр, көрүп атасыздар, Каным Эжеке өзү айтып атат, мен ушул балдарды сүйүп, балдарды жакшы көргөнүм үчүн айылдан кеткен жокмун. Азыр болсо деле, азыр жаш убак болсо деле чет өлкөгө кетпейт болчум. Балдарга ушу билим берүүдө агартуу тармагында талыкпай эмгектенет элем болчум деп айтып атат. Байли дейбиз, Эжеке, мына ушундай сыйлыктарды алып, мына төшүңүздө турат Курманжан датка айымы деп дагы сыйлыгыңыз турат. Ушуңуз кут болсун. Мына өзүңүз ушу билим берген окуучуларыңыз дагы мыкты-мыкты жетишкендиктерге жетип, ошо алар дагы мугалим болуп иштеп атат дейсиз, алар дагы ушу сиз жеткен сыйлыктарга жетсин да, Эжеке. Рахмат, балдар. Рахмат, силер дагы ушундай убактыңарды бөлүп менден ушу интервью, ардыгер мугалим катары интервью алганыңарга силерге дагы чоң рахмат, ишиңерге ийгилик. Бар болуңуз, Эжеке. Рахмат. Жакшы отурасыздарбы? Сиздерге отуруп эле. Айла патыш дегенде. Шүгүр. Чеберчилик менен алектенип. Бул жакшынакай болуп кийинип отуруп алыптыр го, бир сынак барбы эмне? Ооба. Жакында ошо биздин айыл өкмөттө уз аялдар жөнүндө кичинекей сынак жарыялайт деп атат. Ошого даярдыгерчилик көрүп атабыз. Ошо эле 2-3 күндөн бери ушу эжелерибиз менен келиндерибиз менен сынактын мазмунуна карата даярдык көрүп атабыз. Сынак бар турбайбы? Мага мынау апанын жеп ийрип атканы кызыктай болуп атат. Апа, муну кантип ийрийт да? Айтып бербесизби ошону, э? Биз мына койдун жүнүнөн кыркып алып, аны чууп, анан кийин боеп алып, ийрип анан мынандай
Kırgız üydünün da cipteri, nanandayların bütün oşulurdu soğulat. Bunlardı yiyirip durup baldarımızga paypaqtardı. Jemperlerdi, oşun döbünesilerdi tok bereviz, oşun cün iriyiz. Oşu kırgız üydünün da cipterinin bar oşul cümmenen irilip uşumenen bolot da. Bu oğmayla mı? Emi bağa oğmaydı öyle. Ağa çın. Kaça yaşınızdan beri uğuz çevirçlik menin alektenip gülesin? Мен жаш менен алым жеткенче кичине ушинтип жүрөм. Жаш менен эми азыр 65ке чыктым. Азыр эми кичине ушинтип анча-мынча ушундай жерлерде ушинтип эме кылабыз да. Ирип коёбуз. Сиз жеберип бересиз, калгандары тигет дегенде. Ооба, мына тытышат. Ирибиз. Апалар, мага мына ушул боз үйдүн жасалгасы аябай жагып атат да. Ушул боз үй жөнүндө бирөөңүздөр айтып бербейсиздерби? Жалпылап бул боз үй кандай тигилет, ичин жасалгасы кандай болуш керек, э? Кимиңиздер айтып бересиздер? Мейли, мен айтып берейин. Үйүбүз биринчи 98-жылы жаңыдан курганбыз. Азыр кайненем жок болуп калды. Болгондо өзү да айтат эле. Кайненем ушу жиптерди, мына жиптерди полный кайненем ийирген. Мына жиптерди. Мыналарды мен өз колум менен соккомун. Жабык мына баш чалгыч, жүгүртмө деген болор. Анан мына кажары деген боо, бул кажары деген боо аябай баалуу боо. Бул кажары деген боо анча-мынча болбойт мына элдердечи мына ул. Ушул кажарында кайненем ийирген, анан соктурганбыз, чеберлерге соктурганбыз. Бул боо аябай баалуу боо да мына ул кажары деген боо. Балусу деген эми бул кымбат турат да. Кымбат турат, анан кийин буну согуш да кыйын экен да. Согуш кыйын экен. Ошон үчүн да кымбат баалуу болот экен. Анан эмне эмне болсо? Бул чыныкап деген атайын пиала чайнектер коюлат. Буну өзүм жасап, ушу жайлоодо колдоном. Постоянно колдоном. Кичинекей чыны, анан мына баягы гардым чыны, анан чайнектерди коюп койсоң турат ушул жерде. Канча болсо да тизип коесуң, ушул жерден ала бересиң. Бул гардым деген бизче айтканда чыны, чоң чыны. Диалектте бар гардым деп. Чоң чынын айтат, э? Ошол. Анан мына ал жабык башы, бул да ошо кайненем жасаткан буну. А мынаны өз колу менен неме кылган? Токуган мынаны, чачын. Бул кийизден, бул сокмодон, бул паркуттан деп мен өзүм эле жактырып ушундай кылып тизип алгам. Өзү обычно мына бирден эле болот. Бирден эле таап коюшат. Бирден эле тагышат. Анан мына пөпөлөрдү да өзүм жасагам, буну көрк үчүн жасап койгомун. Сиз ошол чеберчиликти өзүңүз үйрөнүп, кайненеңиз кайненемен да үйрөнгөнмүн, өз апамдан дагы үйрөнгөнмүн. Мен апам да чебер болуп, айыл боюнча көйнөктөрдү тигип ушундай чебер катын болгон. Анан негизи тайенем да бар экен. Биздин тайенебиз аябай күчтүү уз болгон экен. Совет районунан болот. Анан негизи кайненемен үйрөнгөн, мыналардын баардыгын ошо ийирип берген. Кайненеңиздин зооласынан болдубу сизде? Болду, болду, болду. А мынаны өзүм жасап койгом, оюман чыгарып, аптечка. Жайлоодо ар дайым дары дармек ушуда турат, буда телефон турат. Колдонгон үчүн мындай болду. Буда телефон турат, издебейбиз. Анан мына желбоо дейт, желбоо. Бул желбоосу шамал болот, катуу нерселер болгондо ушул экөөнү бириктирип кармап, илгери туз баштык байлач экен. Пышык мынтип кармап отурса, үйдү баягы шамалда үй мыналар бузулуп кетиши мүмкүн да. Катуу шамалдарда ошондой болуп жасалган экен желбоо. Демек эки тарабынан тартып туруп мурун туз баштыктар или оор нерсени илчү экен илгери. Астыга азыр деле ошентебиз шамалдарда, шамалдарда азыр деле ошентебиз. Төрт тарабынанбы бул же үч? Жок, эки эле тарабынан болот. А бул эшиктики, бул эшиктин эмеси, эшиктин боосу. Эми өзүбүзчө кооз деп койгонбуз да. Кандай кылып атайын кооздолуп жасалат экен да. Буну буларды өзүм жасагам, ошо кооздоп мынаны өзүм сокком, мынаны өзүм ийирип өзүм сокком, кызыгып жасап койгом мына пөпөлөрдү баардыгын, чачыларды. Сиз кадыресе эле ууз чебер турбайсызбы? Кайненемен кийинки эле ууз чебер болуп калдым го деп. А бул эмне бул? Бул жабык мына ал аяк каптар. Булар кийим салынат. А буларга баш кийимдерди салып койсо жакшы да, удобный. А бул жакабы? Баш кийимдерди мен көбүнчө жайлоодо баш кийим салдырам. Балдар жоолук, калпак ушуларга салып коебуз. А бул жагы кооздук. Кооздук болуп турат. Анан бул аяк кап. Бун дагы ошо өзүм жасагам кийизден. Буга да кийим кече, керек нерселерди салса болот да атайын. Мына боолордон ашкан кыркындыларды ушундай жасап койгом. Буга да жайлоодо негизинен полный ушундайларга салынат да. Анандай жерде сандык гана турушу мүмкүн. Нампан баягындайлар салып койсоң дагы жерден бийик турат. Жакшы.
Конфет салып койсок да болот. Жакшы. Жыгач боз үйдүн өзүнчө бир кереметиби же кандайдыр бир өзүнүн бир табигый нерсеси бар деп калат да. Бул жыгач боз үйдүн касиеттери өтө көп, өтө жакшы, чоң. Бул бунун кандай дебейсиң, бул 1 саатта жыйналып бир жерден экинчи жерге тигилет. Үй да, мына үй бир жерден экинчи жерге көчүп барып жашасаң болот. Экинчиден бул чоңоюп кичинерет. Анан бийик болот, пас болот. Бул ушундай без размер бир сонун нерсе да, мындай ошон үчүн баалуулугу күчтүү да булардын. Азыр темир үйлөр жасап атат, бирок алар бир калыпта тигилет. Кичинербейт, чоңойбойт, бир калыпта гана. Аны эч өзгөртө албайсың. А булар жыйналып, жазылып турган үчүн ар кандай размерде тигип алганга болот да. А демек бир аз жыйрылып койсо бийик болот. Бийик болот. Жайып койсоң чоң болот. Эмеси диаметри жапсырак болот. Жапсырак болот, ошондой ар кандай. Бул касиети күчтүү. Анан бул ошо жыйналып, кайра бир жерден бир жерге которулуп, каалаган мезгилде тигип, бул үй да өзүнчө кыргыздын үйү. Ошол жагы аябай мага жагат да. Табияттын шартына жараша бийик жапсыркы. Ооба. Куруп алса болот экен да. Жыйналып кетет. Бул кызык болот да мага. Бул тон. Тон экен, э? Бул нак койдун эми терисинен жасалган, ийлелип жасалган тон. Бул качан? Бул көп жыл болгон тон. Бул кайнатамын агасыныкы. Ого. Көп жыл болгон. Ошол кишини көзөткөндө менин жолдошума чоң апабыз подарка кылып берген да. Белек, э? Сен баягы жайлоого чыгасың, анан кыргыз үй колдоносуң деп берген. Бул нак териден жасалган, налар паркуттан жасалган, ийлен жасалган нак тон бул. Мындайлар азыр уже жоголуп кетип атат. Жок кыйса болот. Жолдошуңуз кийеби, э? Суктарда кийип алса болот, э? Суктарда кийет. Бул койдун жүнүнөн жасалган. Койдун жүнүнөн жасалган. Азыр ушундай эле жасагандар жок болуп кетти окшойт. Жок болуп, жок эле болуп кетти. Азыр бизде барбы? Жок, азыр бизде кийизди деле кармабай калышты көп. Бардыгы даяр, кытайский кийиз болуп эле. Үйлөрдү деле ошентип калышты го. Менин кызыкканым ушул ынтымактуу айылда ушундай бир уз чеберчилик менен алектенген апалардын кийинки баягы кыздары да, келиндери ушул багытка ыктап атышабы, үйрөтүп атасыздарбы сиздер? Эми азыркы жаштарда көбүнесе жок болуп кетип атат, бирок үйрөткөнгө аракет кылабыз. Ошон үчүн мына үйлөрдү жоготпой сактап келе атабыз да, кайтадан тигип үйлөрдүн сулуулугун көрсөтүш керек да, кызыктырыш керек жаштарды. Антпесең азыр көп эле баардыгы эле жоюп койду го, баардыгы эле жок болуп кетти. Мындай жыгач үйлөр азыр жок кылса болуп кетип атат. Молор жок да, э? Бул ошо куржун, куржун. Куржун бул дагы ошо ашкан боолордон куржун тигип койгонмун. Жайлоого каттайт, кымыз ташыйт. Жайлоого каттайт. Бизде ат менен катталат да, машина барбайт бийик жайлоолорго. Эң өзгөчөлүгү бул боз үй эжекем айткан боюнча 23 жыл болуптур. 23 жылдан бери турган боз үйдүн азыр мен сапатын көрүп таң калып атам. Чындыгында 23 жылда жайлоого чыгат. Жайлоого чыгат. Кайра кыштоого келет дегенде 23 жылда эмнелер гана бир сапаттуу нерселер жок болуп кетип атат. А бул боз үйдүн сапаты турганда таң калышты. Демек бул боз үйдагы жасаганга бир топ убакыт кетет, э? Убакыт көп кетет буга. Эгер аракет кылсаң бир жылда, болбосо бир 3-4 жылда, э? Анан эжеке ырдайласыздарбы? Ырдайласыздарбы апалар? Таасе. Анда бир ырдап бербейсиздерби, э? Олтуруп, э? Эмесе баштайын, а? Болболдар гана сүйөт ой гүлдөрдү, моңайым гана добуш ой үндөрдү, жаштарга арнап чыгарган ой ушундай жырга ал. Күндөрдүң ай, күндөрдүң ой, күндөрдүң ай. Айраны гана кенен ой кымыз мол, малды бир гана дандоң ой жерибиз. Жигити шайыры кыз алтын ой ушундай кыргыз элибиз ай, элибиз ой, элибиз ай. Эй.
Cigiti şair kız altın oy şunday kırgız. Eliviz ay, eliviz oy, eliviz ay. Hey. Degene gel. Aylanasın dolur kurçağan, kayda barsa mesten çıkpağan. Bizdin ayıl yerde solusu, jılda gelsem jılda suhtanam. Bizdin ayıl bizi süyübüz, bere sağa kalat süyübüz. Oo, sonun sonun. Muna ejem ayabay sonun ırda aytırbay. Ürçüngizler ışıl ışaydı. Jakşı, bali bali. Ne dey zapalar? Muna ışınday, jarkırağan gülüp jaynap, son manayda. Jüröveriñizder, bar bolıñızdar. Ömrüñizderge bereke. Мына ушундай сонун бир боз үйдү биздин улуттук мына бул оймо чимелерибизди када салып өрп ататтарыбызды кийинки муундарга үйрөтүп жүрө бериңиздер. Бар болуңуздар. Кара токтуу айылында өзгөчө тигүүчү сех орун алган. Шерматага бул сехти чет элдик донорлордун бири Юсайт долбооруна проект жазып, алардын каржылоосу жана өздүк салымын негизинде салышкан. Албетте, алыскы тоолуу аймакта жумушсуздукту алдын алууга чоң шарт. Анткени бул жерде 30'dan ашык сезон мезгилинде 50-60 адам жумуш менен камсыз болгон. Буну караган 2 бала аштыбыз. Эй. Жиптерин баягы алмаштырып, түгөй түзүлүп калат. Ошону саптап. Муну үтүктө иштеген балдар бар. Буда мына үчөндө 3 бала бар. Алар үтүктөйт, э? Лазерде бир адам карайт биякта. Бул лазер деген нерсе ал? Материалдарды кесет, ал курактарды кесет. Бул жакка көргөзүп койсо бул, э? Флеш кырат, мына сахра дейсиң дагы, болду, мына иштей берет. А демек могу компьютердин негизинде тапшырма берип койсоң эле өзү бүтүрүп коёт экен да, э? Флешка менен. Бул жакта ошондой кызмат аткарат. Бул деле ошол экөө бирдей эле окшошмак. Охо, бир катарда менче 10 машина иштейт экен, э? Мына бул 10. Бул 10. Ондон, мына 10дон, мына 8 ак. Бунун мурунку эскиси бар эле, только мындан да 20 болчу. Баары эскилиги жетип турат. Демек бүгүн свет жоктугуна байланыштуу жумшак экен да. Эмне светиңиздер өчүп кала беребиз, же такыр бияктын общий светин оңдоп атат окшойт, ремонт. Оңдоо иштери кышкыга даярдык тең, э? 2-3 күн свет жок болот, ошо 10 күндөн бери айтылат. Эскертүлгөнбү? Ошого жумушчулар жок экен да бүгүн. Тилекке каршы. Сактуулар ушул жерден эмне берет? Бош иштеп жүргөндөр бар, куракта. Кара сууга барган алып барып таштап коёт кайра келе. Заказ боюнча Казакстандан кастым заказ келе дегенде буга жакшыраак төлөп берет экен кастым да. Жанарбек аганын айтуусунда бул жерде даярдалган кийим кече төшөнчүлөр учурда Кыргызстан гана эмес, Казакстан өлкөсүнө түз эле экспорт болоорун айтат. Айылдар өнүксө өлкө өнүгөт деп мына ушун айтса болот. Урматтуу телекөрүүчүлөр, айыл жеринде негизи эле айылдык ишкерлер дейбизби же айылдын патриот жарандары дейбизби? Мына ушундай айылдагы чакан ушундай тигүүчү сехтерди эми чакан деле деп айтканга болбойт экен, чоң эле сех экен. Ушу айыл элин жумуш менен камсыз кылып, бир топ жумушсуздукту алдын алып, чет өлкөгө кетпестен эле айыл жеринде өз каражаттарын таап, турмуш тиричилигин өткөргөнгө шарт бар экен десек болот. Тилекке каршы бул айылда электр чогулларынын оңдоо иштери жүрүп атыптыр. Ошого байланыштуу бүгүн свет жоктугунан жумуш токтоп турат. Абдан жакшы. Сонун ага, мына ушундай шарттар ар бир эле айылда түзүлсө абдан сонун болгудай.
Алыскы Алай жергесиндеги чакан айыл болгон, кара топтуу айылына болгон сапарыбыз соңуна чыгып отурат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мен сиздер менен коштошом, сиздер менен мен Казык Мамасалык болдум. Кийинки эфирден көрүшкөнчө аман болуңуздар. Баса айтмакчы, эгер өз айылыңызды менин айылым көрсөтүүсүнөн көрүңүз келсе, анда экран алдындагы номерлерге байланышыңыздар. Саламат болуңуздар.